Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу телегөрүүчүлөр жана Насыкат радиосунда бизди түз эфирде угуп жаткан урматтуу угуучуларыбыз. Адаттагыдай эле бүгүн ушул сааттарда Нур Санат берүүсү башталды. Алдыбызда жагымдуу, кызыктуу мүнөттөр бар жана албетте сиздер жакшы көргөн биз дагы сыйлап урматтаган коногубуз бар. Тыңгыргыз деген темада бүгүн кеп кылабыз. Коногубуз теолог, серепчи, коомдук ишмер Усупов Улан Саламатович. Саламатсызбы агай? Саламатчылык. Дароо эле телегөрүүчүлөргө кайрылып коелу, түз эфирде WhatsApp номерибиз бар. Улан байке кызыктуу суроолоруңуздар болсо, ошол суроолорду берип жооп алып бергенге курсант болобуз. Кош келдиңиз агай. Рахмат, рахмат. Биздин азыр коомдо арапташып кеткендер, түрктөшүп кеткендер, башка болуп кеткендер көппүз. Анан кийин тыңгыргыз деп айтканыбыздын себеби дайыма ак калпагыңыз менен кыргыз жыттанган ошол динди дагы кыргыздын баалуулуктарын дагы бирге алып кеткен мыкты мекендешесиз. Анан ушул темада сүйлөшсөк. Рахмат. Биринчиден альхамдулиллахи раббил аламийн ва салату ва саламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Жараткан Алла Таалага мактоолор болсун. Анан акыр заман пайгамбар, акыркы пайгамбар, сүйүктүү жана сүйкүмдүү пайгамбар. Улуу жана сулуу пайгамбар, пайгамбарлардын мырзасы, төрөсү, султаны пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафага салам жана салаваттар болсун. Өзгөчө бүгүн мына Мираж түнү жалпы мусулмандарды, коомчулугубузду, өзгөчө жаштарды ушул Мираж түнү менен куттуктап кетмекчимин. Анан калпак, ак калпак жөнүндө сөз айтылып кетти. Эми ошол Рысбек Жабиров байкебибиз абабыз бул күндү баягы негизде таза икрамдар токтомдорун токуп ошол мезгилде ошондой иштер болгон, биз да ошол иш аракеттерге катышканбыз. Бирок баягы мен кыргыздын улуттук кийимдери бир гана күнү кийилип ак калпак, андан кийин күн чечилишине мен каршымын. Анан менден сурап калышат, ак калпак чечпейсиң деп. Уктаганда да ак калпакчан жатам десем таң калышат да. Апам өзү ак калпакчан төрөгөн дегендей да. Ошон үчүн баягы ак калпагыбыз дайыма бийик болсун. Бийиктин, улуулуктун, сулуулуктун, актыктын, тунуктуктун баягы Англиянын королевасы Султан Раевди кабыл алып башкалардын жанынан өтүп баратып алар менен жөн эле өтүп кеткен экен. Бирок Раевдин жанына токтоп калып кичине ошол баарлашканда башында ошо ак калпагын сураган экен. Анан таң калган экен, ошо калпагыңар тоолорго, пирамидаларга окшош экен. Чынында буга улуу эл кийсе керек мындай калпакты депчи. Ошон үчүн калпакты кийип жүрөлү. Башыбыздан ак калпагыбыз, ак элечегибиз түшпөсүн. Бар бололу, бир бололу деген тилегимди айтмакчымын. Аябай жакшы сөз айттыңыз да, улуу эл деп. Улуу эл экенибизди билбей жүрөбүз да. Себеби тарыхты окуган жокпуз, китептердин бетин ачкыбыз келбейт кайсыл бир учурда. Улуулугубузду эмнелер айгинелеп тургандыгын биздин угуучуларыбызга айтып кетсеңиз. Ошол эле учурда баягы рерихтер дагы баягы философ, сүрөтчү рерихтердин үй бүлөсү бар. Буларды ушул Тянша, Кытай жергесин дүйнөнүн бир бөлүгүн катуу кыдырып изилдеп жүргөн кезде ошо кыргыздар да изилдеген экен. Фольклорун, салт санаасын кыргыздарды көрүп анан баягы тоону берген кыргызга теңирге жакын болсун деп, же болбосо тоону берген кыргызга кудайга жакын болсун деп Элмирбек Иманалиев өзүнүн ырында ырдап казак акынына жооп бергендей, бул чын эле тоо жандап, тоо этектеп, тоонун башында эле жашаган эл экен. Чынында булар кудайга да жакын эл экен деп өзүнүн жазып өткөн нерсеси бар да. Андан кийин ошол учурда Радловду изилдеп келип кыргыздын фольклорун, булар баягы ар бир адам менен карысыбы, жашыбы, аялыбы, эркегиби сүйлөшө келсең эле төкмөлөрдөй төгүп сүйлөгөн, мөндүрдөй жаадырып сүйлөгөн, аягы уйкаш, сөздөрүнүн баары уйкаш болуп ыр сыяктуу сүйлөгөн эл экен деп сөзүбүзгө дагы баамдап баа берген экен да. Анан эң биринчи жолу ошол Чокан Валиханов деген атабыз, казак баарыбыз келип жазып кетип, мына бүгүнкү күндө да ошо казак кыргыз достугун даңазалаган иш аракеттер болуп атат. Бул нерселер түбөлүк болуш керек. Эки элдин ортосун эч бир нерсе бөлүп турбаш керек. Биздин улуулугубуз иманыбызда, биздин улуулугубуз ынтымак биримдигибизде, биздин улуулугубуз ошо даңазалуу тарыхыбызда, биздин улуулугубуз тээ атам замандан бери келе жаткан, бизди биз кылган, карманып келе жаткан ошол нарк насил салт сана үрп адатыбызда, биздин улуулугубуз кыргызды кыргыз кылган дүйнө таанымында, улуттук оюндарында, дүйнөгө ошол кышкы жана жайкы дүйнөлүк билесиңер чемпионаттар, олимпиадалык оюндар бар. Ошого альтернатива катары көчмөндөр оюну негизделген. 2016 жана 18 жылдары уюштурулду. 20 жылы болмок. Түркияга эстафетаны бергенбиз. Карантин пандемиянын айынан болбой калды. Анан бүгүн ошол Мевлют Чавушоглу Түркиянын тышкы иштер министри менен жолукканда Садыр Жапаров
президентибиз, урматтуу президентибиз ошол көчмөндөр оюнун уюштурууда биз дагы жардам берели деди. Себеби ошол көчмөн оюнунун маңызын билген, философиясын билген, ага көрүп кошо турган жана ошондой жөндөм шык бул кыргыз элинде бар да. Анан ошо көчмөндөр оюнундагы негиздеген эл кыргыздар ошон менен сыймыктанса болот деп ойлойм да. Анан биз бир эле ошол баягы 1.5 тонна 5 бармак жасап коюп казактардан ашып өттүк коем 5 бармак боюнча. Андан кийин баягы 150 метр тиги чучук жасап коюп же башка нэсебиз менен эле баягы дүйнөнү багындыра бербей бүгүнкү күндө менин оюмча илим билим менен да технология менен дагы кыргыздын ата бабадан келе жаткан баягы улуттук философиябыз менен дагы ошо дүйнө таанымыбыз менен дагы ошо нарк маселибиз адеп акылагыбыз менен ыйманыбыз менен дагы дүйнөнү багындыра турган дүйнөнү таң калтыра турган дүйнөнү тамшанта турган бир учур доор келди деп ойлойм. Элдерде акыркы күндөрдө сабырсыздык болуп бараткан сыяктуу сабырдуулук деген асыл сапаттарыбыздан ажырап бараткан сыяктуу дай сезилип турат да. Эң туура сабырдуу жетет муратка сабырсыз калат уятка дейт. Түрктөр айткандай сабыр эден дервиш мурадына эрмиш дейт. Ошон үчүн сабырдуулук сөзсүз түрдө бул баягы адамзат адам атадан баштап Мухаммед пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келип өткөнү пайгамбарыбыздын риваяты айтуусу боюнча 124 миң башка бир айтышы боюнча 224 миң мындайча айтканда 100 миң 200 миңден ашык пайгамбарлар келип өткөн болсо ошолордун эң негизги сапаты бул сабырдуулук болгон. Ошолордун баардыгы эмне деген гана азап тозоктордон өтүшкөн жок туурабы өзүнүн коому тааныган жок чанды танды бетине түкүрдү таш ыргытты пайгамбарыбызды тайфка барган таш ташты андан кийин Зекария алейхисаламды мындайча айтканда жана бак менен кошо ара менен тилип кыйнап өлтүрүштү эйюп пайгамбардын куттабаган жери болгон эмес Нух пайгамбарды өзүнүн коому керек болсо аялды дагы тааныган жок мына ошондой азап тозоктордун баарынан бул пайгамбарларды аман эсен өткөргөн ушундай ашууларды аштырган эң негизги сапаты бул эмне болгон бул сабырдуулук болгон ошон үчүн сабырдуулук бул пайгамбарлардын эң негизги сапаты анын ичинде Мухаммед пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эң негизги сапаты болуп эсептелет кайсы гана илимде болобу билимде болобу ийгиликке жетиш үчүн сабырдуу болуш керек кичинекей кезинен баштап мен ошол ысык көлдүн боюнда ошо беш ата кожо жер деп коебуз кожо жер айылында чоңоюп өскөнмүн ошол садыр экен айлы дейбиз көлдөн чыккан жети аке менен анын ичинде ошол калыстык издесең калыстык сурасаң садыр акеге бар деген ошол илгертен элибизде айтылып калган сөз бар мына ошолордун бизге үйрөтүп кеткен жолу биздин мына жол картабыз болуш керек да ошолордун бизге айтып кеткен акылман даанышман сөздөрү кемеңгер кептери бизге мына жашообузга дух берип багыт берип ушул сабырдуулук боюнча калыстык боюнча ошол эле каргаке боронбай бийге бата берип бир жагынан ошол акылман даанышман сөзүн айткан экен бата берип жатып эй боронбай сен түндүксүң биз уукпуз биз кээде жылуу кээде суукпуз деген да эл жөнүндө айтып атат да биз кээде жылуубуз кээде суукпуз ошонун баарына чыдай билишиң керек сен түндүксүң мамлекетти кармап турасың ошон үчүн бекер жеринен ошол биздин Сабир Иптаров агайыбыз баштаган агайларыбыз ошо негиздеген кызыл желегибиздин борборунда ошол түндүк турбай эле да түндүк күндүн нуру баягы кырк уруу кыргыздын биримдигин мамлекеттүүлүктү символдоштуруп чагылып турбайт да ошон үчүн мамлекеттин башындагы адам бул түндүк да мамлекет кармайт эл болсо ошол уук экен да сайылган түндүккө анан ошол элине жараша падышасы жана падышасына жараша эли болот да сабырдуулук жөнүндө сөз кылганымдын бирден бир себеби азыр эми интернет айдыңы деп атабыз коомчулук аябай бир окуялар болуп кетип атат анан ошого сабырсыздыгыбызды билдирип катуу бир нерселерди жасап алган айтып алган нерселер болуп атат да себеби биз эми баарыбыз өзүбүздү мусулман сезгенибиз менен мусулмандын адептерин аткарбай аткан сыяктуу дайбыз да ошондой эң туура эң туура баамдагансың карындашым бул жерде ислам бүткүл адамзатты ыйманга исламга демек жараткан алла таала менен тааныштырып алла таала менен адам баласынын ортосунда болгон бүткүл тоскоолдуктарды тосмолорду жоюш үчүн жок кылыш үчүн келген дин да дааваттын максаты маңызы мааниси жана шааниси мына ушунда ошондуктан биз ошо эмоция калтырып максатка жетпей калып атабыз кээде билесиздер ушул баягы аламан байгеде чабылган аттар болсун күлүктөр болсун кунан чабыш болсун тай чабыш болсун кандай гана чабыш болбосун кээде баягы биз ошо ипподромдо чабышты көрүп отуруп күбө болуп калган жерибиз бар финишке жетпей баягы аттар чарчап калганы бар финишке жетпей жыгылып өлүп калган аттар болот күлүктөр ошон үчүн баягы түрктөр айткандай казама кушагында кайып этме деп коет да
баягы адам жетейин деп калганда чоң жоготуп учурашы мүмкүн. Финишке ошол маарага ийгилике мына жетейин дегенде ошол оозунан жанагындай сөз чыгып кетип, туура эмес бир кыймыл аракетин айынан, сабырсыздыгын айынан ошол ийгиликке жетпей калып атат да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө жаштарыбыздын өксүп жаткандыгы мына ушунда болуп атат. Анан өзүңөр айткандай бүгүнкү коомузда болуп жаткан нерсеси бүгүн коомуздун акыбалын толук сүрөттөп берет. Ошол коомуздун толук картинасы болуп эсептелет да. Анан ошол Facebook'то болсун, жана башка жерлерде болсун, бүгүнкү күндө ошол баягы бакырчактын эле сөзү чын сыяктуу болуп калды да. Бакырбай деле сөздү жеткирсек болот. Пайгамбарыбыз мындай жол менен карай турган болсок, ашыкча мындай күлгөн жан эмес, бакырбастан адамдарга акыл насаатты өзүнүн эби менен, ыгы менен, салмак менен, сабырдуулук менен айта билген да. Мына ошол жолдо, бул ислам жолу, бул мусулманчылык жолу. Биз бардык нерсеге караганда пайгамбарыбызга карайбыз. Пенделерде кемчилик болушу мүмкүн. Тиги пенде мындай кылып койду, бул мындай болуп калды деп салыштыруу туура эмес. Биз ошол пайгамбарыбыз салалу салам жана пайгамбарыбыз алар асмандагы жайнаган жылдыздар сыяктуу кай бирин кармансаңар ак жолдон адашпайсыңар деген сахабалардан жана ошолордун жолунан үлгү алган чыныгы алым чыныгы олуялардан үлгү сабак алып ошолордун дустурларын ошолордун бизге үйрөтүп таанытып айтып жазып кеткен калтырып кеткен каттарын окуп ошолорду өзүбүздүн жашообузда эреже принцип кылып карманышыбыз керек да. А бирок канчалык деңгээлде карманып жаткандыгыбыз же карманбай жаткандыгыбыз мына бүгүнкү күндө ушул ашмалтайыбыз чыккандан өзүнө көрүнүп турат. Сиз туура белгилеп кеттиңиз да, адамдарды карабай исламды караш керек депчи. Чынында көп учурда өзүнүн тартипсиздиги менен, маданиятсыздыгы менен, адеби жок комментарийлери менен исламдан кайра адамдарды үркүтүп атышат да. Туура. Бул жерде Абшыкур устаздын дагы ошол учурда Түгөлбай Казаков агабыздын да сөзүн мен колдойм. Сөзсүз түрдө кемчилик адам баласында пендеде да. Аны жалпылабаш керек эч качан. Мисалы Кыргызстандын бир адамы, бир кыргыз дүйнөнү Кыргызстанда же дүйнөнүн кайсы бир бурчунда бир кемчилик ката кетирип коюп турган болсо бүткүл кыргыздар ушундай дебеш керек. Же болбосо кайсыл бир мусулман бир кемчилик ката кетирип коюп турган болсо бүткүл мусулмандар ушундай дебеш керек. Алар жалпы исламга шыбабаш керек да. Ислам тунук, бирок ошол тунуктуктан, ошол тунук булактан канчалык деңгээлде суу ичкен, канчалык тебингенде ошол адам баласы насибин алган кээ ошондо да. Биздин жан дүйнөбүз, рухубуз канчалык деңгээлде ислам болду, мусулман болду? Балким жана жогоруда айтылгандай, балким кебете кечпирибиз менен биз бүгүнкү күндө мусулман болуп жатабыз. Туурабы? Намаз менен намаздашкан, намаздын философиясын, маңызын канчалык деңгээлде түшүнө билип аткарып жатабыз. Намаздарыбыз канчалык деңгээлде намаз, орозолорубуз канчалык деңгээлде орозо, дубаларыбыз канчалык деңгээлде дуа, Куран окууларыбыз канчалык деңгээлде Куран окуу. Бул жерде айта турган нерсе молдонун милдети эмес, өтүп кеткен ата эне, бир тууган жакындарыбызга Куран окуу. Ар бирибиздин милдетибиз. Ошон үчүн Куранды ар бирибиз таанышыбыз керек. Илгертен баягы кат тааныган, арабча жазып, ошол шарыятты таанып, билип, окуй билгендерди молдо деп. Ошон үчүн Тоголок молдо, Нур молдо, Алдаш молдо, Молдо Кылыч, Молдо Нияз деген ата бабаларыбыз өткөн экен да. Тарыхта Орман хан атабыз Бухарадан аалымдарды алып келип, анан Молдо Кылычтар, Тоголок молдолор, биз билбей калган да көп аалымдар, эми агартуучулар дейли да ошол учурдагы чыккан дегенге кошуласыз да. Сөзсүз да. Сөзсүз. Ошол кездеги ошол кезде ошол өзүңөр айткандай Кокоңандык жанам биз билгенден ошол Шабдан Баатыр, Шабдан атабыздын учурунда дагы өзүңөр билесиңер акча тыйынын төлөп тээ Уфадан, Казандан эмне деген молдолорду алып келген. Мына ошолордун ачыткысы менен, ошолордун уюткусу менен балким биз ачып уюп келе жатабыз. Ошолордун берекеси менен биз бүгүнкү күндө мусулман болуп келе жатабыз. Эгер силсиле мындай айтканда чынжыр үзүлбөгөн болсо ортодо ошондой адамдар роль ойногон. Ошон үчүн биз Куран багыштаганда ошондой адамдарга дагы унутпай аттарын атап багыштай жүрүшүбүз керек да. Бул биздин милдетибиз болуп эсептелет. Баарыбир мусулман баягы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү мусулмандарга эле эмес капырларга дагы сабырдуулугун көргөзгөн да. Сөзсүз да. А бирок биз эмнегедир мусулман бир туугандарыбызга келгенде сабырсыздык кылып атабыз да. Ошондой болуп атат. Ошондой болуп атат. Мусулман мусулманга сөзсүз түрдө сабырдуу болуш керек эле. Баягы мусулман мусулманга эч качан зыян тийгизбейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сөзү менен айта турган болсок, мусулмандын дейт колунан жана тилинен башка бир мусулманга зыян жетпейт дейт. Жетпеш керек дейт. Анда ал эгер жетип аткан болсо ал канчалык деңгээлде мусулман, бул под вопрос. Ошон үчүн биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын осуяттарын канчалык деңгээлде кулактарыбызга күмүш алтын сырга кылып илип ошонун маани маңызын түшүнүп жана ошону биз жашообузда жашап аткарып жатабыз. Бүгүнкү күндө ошол демек биздин тээ жүрөгүбүздүн түпкүрүндө толтолорубуздан түнөк таппагандыгынын айынан болуп жатса керек. Биз үстүртөн жеңил желпи бир аз эмоция менен эле түшүнүп алганбыз. Ошон үчүн
баягы кайып кетти ха-ха-ха дегендей, баягы кайып эле жүрөбүз да мындай чыкканда. Исламдын толук эмесин эметелекпиз. Мен белгилей кетишим керек, негизи исламды кабыл алуу кайсы гана коом, кайсы гана эл, кайсы гана журт болбосун, сөз түрдө биринчи эмоционалдык деңгээлде исламды кабыл алышат. Жаштар болсун, орто муун болсун, эми карылар чын акылга салып кабыл алат. Эмоция менен кабыл алуу бар да. Анан эмоциядан кийин баягы аң сезимге ошо ислам акыйкаты орнош керек да. Ал орнош үчүн мындай айтканда ошол мусулман коопчулугу пайгамбарлардын мураскорлору алымдар дегенден кийин алымдардын эң негизги миссия милдети ошол пайгамбарларыбыз аркалаган жолду аркалап пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бизге аманат кылып кала турган эки дүйнөдө издесек таппай турган улуу баалуулук асыл мурас болуп эсептелген Куран жана Сүннөттү чечмелеп майдалап ошолорду жашап көрсөтүп ошол китептер менен таалим тарбиясы менен мечит медреселерде коомубузда элибизде ошолорду үйрөтүү жеткирүү. Эгерде мамлекетте бир туңгуюк алып келген бир маселелер, көйгөйлөр болуп жатса, ошолорду чечилишине жакындан жардам берүү аракет кылуу да. Ошон үчүн алымдарыбыздын башы биригип, анан элибиздин, журтубуздун башы бириге турган болсо, анда биз ошондо акыйкат тапкан болобуз да. Өзү алымдын айтуусу боюнча, Бедуизаман Саид Нурси алымдын айтуусу боюнча, акылдын нурдануусу бул фен илимдери менен дейт. Табигый так илимдер менен да. Ал эми жүрөктүн, дилдин, адам баласынын жан дүйнөсүнүн көөдөнүнүн нурлануусу бул шарият илимдери менен, ислам илимдери менен болмокчу да. Качан гана ошол жүрөк менен, ошол жүрөктө нурданып, акыл эсибиз да нурданып, анан жүрөк менен акыл эсибиз тогошкондо, бириккенде акыйкат ортого келип чыгат дейт. Ошон үчүн жүрөк бир тарапта болуп кала турган болсо, анда эмоция менен кете беребиз. Акыл бир тарапта болуп калса, акыйкатты издеп башка жакта жүрө беребиз. Ошон үчүн мен жүрөк менен акылдын тогошуусуна жетишүү, улуу муун менен кичүү муундун тогошуусуна жетишүү, ата бабаларыбыз айтып кеткен кемеңгер кеп даанышкан сөздөр менен бүгүнкү учурдагы өзүбүздүн акылыбызды калчап, ошол нерселерди мындай биргелештирип, жалгаштырып, айкалыштырып, шайкеш ала кетүү бул мамлекет башыбыздын, аалымдарыбыздын, мамлекет үчүн жоопкер болгон бүткүл инсандардын негизги милдети болуп эсептелет да. Түгөлбай Казаков өңдөнгөн биздин агаларыбыз кыргыздын азыркы маданиятына, адабиятына болсун, искусствосуна болсун өз салымын кошуп атат дегенге кошуласыз да? Сөзсүз түрдө. Анан ошол исламдын, бул жерде белгилей айта кетейин, исламдын илим жөнүндө айткан тарыхта өтө көп сөздөрү бар. Эң биринчи мына окуу деген эле исламдын орусча айтканда чевост дейт. Окуу деген буйрук келди да. Адам баласы өзүн окуш керек. Адам баласы өзүнүн курчап турган дүйнө деген китепти окуш керек. Адам баласы жараткан Алла Таала эң акыркы жөнөтүлгөн 100% Алла Тааланын сөзүнөн башка эч бир жиндин, инсандын, Мухаммед пайгамбарыбыздын да сөзү жок. Бир гана жапана жалгыз Алла Тааланын сөзү камтылган Куран китебин окуш керек. Мына ушулардын баарын толук окууга, шайкештикте окууга жетишибиз керек да. Ошондо биз мындай чыныгы бир татыктуу алтын муун, асыл муун дейбиз, жөсө алтын доор дейбиз, асыл доор дейбиз, мына ошондой коомду, элди түзө алабыз. Торго кой үстүндө торгой жумурткалаган доор болгон. Ошол эле Умар бин Абдулазиздин, тиги Умар бин Хаттаб радиаллаху анху халифабыздын, пайгамбарыбыздын халифасы. Ошонун чөйрөсү болуп эсептелет Умар бин Абдулазиздин доорундачы. Ушунчалык баягы курт тиги карышкыр менен кой достошкон бир доор дейт да, мындай айткандачы таң калыштуу бир доор. Же болбосо мисалы ошол учурда ойлоп көрүлө, Осман халифаты мезгилинде дагы адамдарга тиги бергенге мындай садака, зекет берейин десе адамдардын баары алган экен да. Анан анда муктаж болгон адам алсын деп тиги бактын шагына илип кеткен учурлар болгон. Же болбосо Осман армиясы бир жүзүм багынын жанынан кетип барат, ошол жеген жүзүмдөрүн, ошол солдаттар, ошол жоокерлер жүзүмдөрүн, акча тыйындарын Осмон деле акча деп айткан илгери. Биз акча деп келебиз го. Ошо акчелерин, алтындарын ошо тиги жүзүмдүн шагына, бутагына илип кетишкен да, мына акысы депчи. Көрдүңүздөр, бул акы маселеси ошончолук жогорку деңгээлде. Ошол кезде чыныгы ислам жашалган экен да. Ошол кезде баягы пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтканда эң күчтүү адам, эң балбан адам дейт. Ачууланганда ачуусун жутуп койгон адам дейт. Мына бүгүнкү күндө биз канчалык деңгээлде ачуубузду жутуп атабыз? Ачуубузду жута албагандыгыбыз үчүн, ачуубузду, эмоциябызды фейсбукта жана башка ушул социалдык тармактарда, интернет дүйнөсүндө, телевидение, радиодо жана башка жерлерде ачуубузду чыгарып отуруп, мына ашпалттайбыз, чыгып отур да. А негизи биз биригүүгө ынтымак алып келишибиз керек. Кагыл Байул атабыз айткандай, ырыс алды ынтымак, ынтымак болбосо алдыңдан таяр алтын так дейт. Кагыл гүмбөздүн өзүндө жазылып турат бүгүнкү күндө карабайда.
Ошон үчүн ушул сөздөрдүн негизинде ушул уюткуларга биз уюшубуз керек да. А Куран сүннөт бул коомду бүтүндөй адамзатты бактылуу кылып уюта турган уютку ачыткы болуп эсептелет. Ошол ачытканы сиздерге окшогон адамдар, молдокелер, аалымдар, ушул илим боюнча көп маалыматы бар адамдар жайылтайын деселе, анан жана антип Түгөлбай Казаковко айтылган комментарийлерден мен азыркыга чейин жүрөгүм ооруп атат да. Ошол жердеги исламдын фанатыбыз деп эсептеген адамдар, жеткире айтып алайын, эсептеген адамдар байкенин абройуна ушунчалык шек келтирген ыплас сөздөрдү айтышты да. Анан аны окуп аткан катардагы бир инсан кантип исламга келсин? Мен жалпы мусулмандардын атынан азыркы учурда ошол Түгөлбай Казаков агабыздан абабыздан кечирим сурайм. Негизинен айтылбай турган сөз эле айтылып кетти өзү эле депчи. Туура исламды тээ тереңинен түшүнө албагандардын айынан ушундай маселе болуп жатат. Мына карындашым, өзүңүн атыңдан нурзат ндан башталат, бул жерде насыйкат дагы ндан башталат. Ошол бул насыйкат кимден калган? Калган ата бабалардан деп ошол ырдап жүргөн ошол өзүң айткан Таластан чыккан баатыр, биз сыймыктанган Түгөлбай Казаков деген агабыз болуп эсептелет. Кыргыздын музыкасына турабы, кыргыздын ыр дүйнөсүнө, кыргыздын ушул мындайча айтканда көптөгөн ошол телевидениени иштеди, радиодо иштеди, андан мурда асабасында иштеди дегендей эмне деген программалар жасады уюткубузду сактап калуу үчүн кандай гана кызматтарды кылып келе жатат. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ошол Түгөлбай Казаков агабыз бул кыргыздын сыймы болуп эсептелет. Ошон үчүн ал агабыздан биз кечирим сурашыбыз милдет. Бүгүнкү күндө биз коомду бөлүп жарбастан мына Түгөлбай Казаков агабыз деле качкан жок да, туурабы? Отуралы, сүйлөшөлү, баарлашалы. Бардык маселени ортодогу баарлашуу менен чечели дейт. Кыргыз менен казак урушуп кетерде, жаңжалдашып кетерде бир ооз сөз менен эле тилек матакка чечип койгон. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ынтымакка жарай турган адамдар болуш керек. Айтып атпайбызбы? Коомду ынтымак биримдикке алып келе турган чыныгы дипломаттар болуш керек. Биз бир эле тажик менен кошунабыз, бир эле өзбек, бир эле казак Кытай менен ынтымактуу эмес, өзүбүздүн журтубузда, мамлекетибизде, өзүбүздүн элибиз менен да ынтымактуу жашашыбыз керек да. Туурабы? Айтайын дегеним, адамдык баалуулуктарыбыз кетип баратат да. Мисалы баягы таштын бирөө карасаң алтын экенин ким билет дейт да. Кээ бирөөнү таш болуп көрүнөт, анын баркын билген кишиге алтын болуп көрүнөт дегендей, биз ошо адамдардын баркын билбестен эле кесек менен таш менен чапкылап эле өлтүрө турган болдук да. Ошо эмне үчүн ушунчалык майдаландык байке? Чын эле такыр китеп окуп атабызбы же эмне кылып атабыз? Бир эле китеп окубагандан эмес болсо керек. Китеп окуунда сөзсүз түрдө мунун чоң себеп болуп эсептелет. Бирок ошол учурда баягы исламды биз сыртынан түшүнгөнүбүздүн айынан болуп атат да булчу. Исламдын тээ нукура эми мындай да, исламды баягы тарикат деген нерсе бар исламдачы. Исламдын руху эмне экендигин, исламдын руханий дүйнөсү кандай экендигин, баягы ыйман эмне, ислам эмне, анан ихсан эмне деп Жебирейил периште пайгамбарыбыздан сурап, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ага жооп берип, анан садакта туура айттың, туура айттың, туура айттың деп алардын баарын тастыктап атпайбы Жебирейил периште? Ошо ихсан дегенде Алла Тааланы сен көрбөсөң да ошо көрүп тургандай ибадат кылуң дейт. Алла Тааланы сен көрбөсөң дагы көрүп тургандай жашооң дейт. Алла Таала мени көрүп турат мына азыркы учурда деп ошого жараша сүйлө, ошого жараша отур, жат, адамдар менен болгон мамилеңдин баардыгында жараткан Алла Таала мени азыр көрүп турат. Баардык нерсе кира менен катимин тарабынан фиксация болуп атат, амал дептерине жазылып атат, акыретте менин алдыма алып келинет. Менин амал дептерим оң жагыман же сол жагынан берилип калат деп ошонун баардыгын түшүнө билген адам өзүңөр айткандай оозуңан жакшы сөз чыксын же болбосо унчукпа деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткандай оозуңан жакшы сөз дегенде бул бүгүнкү күндө калемге да тиешелүү турабы. Калемден жакшы сөз компьютерге да тиешелүү. Компьютерге ошо клавиатура аркылуу терилип атпайбы? Ооба. Ошо фейсбуктарда, инстаграмдарда же ошо социалдык тармактын баарында жазылып атат. Ошол жерден жен жаза турган нерсе дагы ошо ынтымак биримдикке, сенин мусулман деген атыңа, затың жарашып ошого мындай туура келген, дал келген сөздөр болсо жакшы да. Анан сен өзүң мусулманмын дейсиң, бирок мусулманчылыкка дал келбеген иштерди кылып жатасың. Ошон үчүн мусулман бир тууганым сени мындайча айтканда ошондой мусулмандарды дейли жакшылыкка, ушул ынтымак биримдикке урушпастан, талашпастан ушул альхамдулилля. Мына СССР деген доорлор өткөн, туурабы? Ошол кезде ислам динине кандай деген тыюулар болгон? Ошол баягы подполледе пардаларды же болбосо түнү менен ошо Куранды алифба деп тамгаларды үйрөтүп, исламды, шариятты үйрөтүп биздин аалымдарыбыз, молдолор жүргөн. Эмне деген азап тозокту көргөн? Ошол доорду көргөн адамдар бүгүнкү доордун кадырын билишет. А биз ошол бүгүнкү күндө ошол өзүңөр айткандай азыркы баягы ZMU 2000 кийин төрөлүп калган же болбосо 90 кийин төрөлүп калган мурдагы кыйынчылыкты билбей калгандар
азыркы ушул нерсеге эмненин эмне деген азап тозок кыйынчылыктар менен жеткенибизди билбегендер оозуна келгенде оттоп ар кандай нерсени сүйлөп анан адамдардын көңүлүн калтырып жатышат. Адамдын көңүлүн калтыруу дейт, адамдын көңүлү гүл дейт. Аны тебелеп тепсе көңүлүн оорутуу бул Каабаны дагы кыйратып салуудан оор дейт да. Ошон үчүн адамдардын көңүлүн эмне үчүн дейт? Биз билесиңер да, адамдык мамиледе баягы көңүл маселеси бар. Исламда да көңүл деген философия бар. Көңүл философиясы деп китеп жазылыш керек да. Бизде көңүл жөнүндө өптө көп ырлар бар. Акылман данышмандардын баары көңүл маселесин айтып кеткен туруп. Мисалы бизде да кыргыздарда көңүл үчүн көңүл сурап, көңүл айтыш үчүн барабыз. Көңүлүн көтөрүп коёлу деп баягы көңүл деген сөз көп колдонулат. Ошон үчүн биз көңүлдөн жан дүйнөдөн туруп атпайбызбы? Эртеңки күнү бар боло турган болсок ошол көңүлүбүз менен бар болушубуз керек да. Адамдардын ортосундагы мындай да акылдан акылга кеткен жол бар да. Мисалы менин ортом менен сенин ортоңда кеткен жол бар. Ошол ортобуздагы маселени баягы кээ бир талаштуу маселелерин тартышып акыл өзү акыл калчап тактап алат. Талаштан тактыжарылат. А бирок жүрөктөн жүрөккө кеткен жол бар. Мин калби ла калбике себилун. Менин жүрөгүмө жүрөгүңө сен ким гана болбогун, кандай жолду кармамбагын турабы? Кандай дүйнөнү тааныйм, ишеним, жынысыңа карабастан менден сага сен адамдыгын сыйлоо. Адам катары, адамдыгын сыйлоо катары сага кеткен жол бар. Ошон үчүн ислам дини адамды сыйлаган дин болуп эсептелет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ошол еврейди мындайча айтканда жөөттүн бир сөөгүн алып бара жаткан мезгилде ошол отурган жеринен козголуп тик туруп койгон экен. Анан эмнеге сиз ал бир башка диндин өкүлүнө мындай мамиле жасадыңыз дегенде ал дагы бир пенде дейт. Ал дагы бир адам дейт. Бул дүйнөдөн бир адам өттү дейт. Ошого менин мамилем деген да. Ошон үчүн биз адамдарга адамча мамиле жасаганды үйрөнгөндөн баштап чыныгы мусулман болобуз. Баракелде. Ассаламу алейкум устаз жана Нурзат. Аллах ыраазы болсун. Жума банияда тахиятул мазжид намазын окуса болобу? Кандай дейт жума күнү? Жума күнү мончодо. Банияда деген мончодо деп окуйм да. Тахиятул мазжид намазын окуса болобу? Эми мончо дегенде мончонун ичинде тахиятул мазжид эмеси окулбайт мончонун өзүндө. Бирок мончонун бир жак капталында четинде өзүнчө бир намазкана боло турган болсо, атайын мечит деп ыйгарылган наамы ошол мечит же намазкана боло турган болсо, ал жерде окулат. Эгер ошо тазалыгы, ошо мечит деген атына заты жараша турган жерде жайгашкан болсо, анан баягы кээ бир нерсени артык кылам деп тыртык кылып албаш керек да. Тахиятул мазжид деген бул баягы мечитке киргенге саламдашуу эмеси намазы да, эки ирекет саламдашуу намазы. Ошол жерге ошол жердеги ошол кирген жериңе намазканаңа мечитиңе салам берүү. Ал жерде көзгө көрүнгөн көрүнбөгөн дүйнө бар, баарына салам берүү. 0705 96 94 41 номерине смстерди жазып атасыздар ватсап номерине. Бизге суроолоруңуздарды бериңиздер. Насыкат радиосунда түз эфирдебиз жана ошондой эле Марва ТВда. Азыр кийинки суроого кезек берели. Илгерки кыргыздар кандай эле жана азыр кандай дейт? Менин бабам билгенди кылганды чоң атам билбей кылбай калды. Чоң атам билгенди кылганды менин атам билбей кылбай калды. Менин атам билген кылган нерсени мен билбей кылбай калдым. Ошон үчүн муундардын ортосунда чоң ажырым бар. Чоң айырмачылык бар. Илгери мына согуштан кийинки жылы мына менин энем оңолкан, азырда көзү тирүү, жүздөн өттү жашы. Ошол эл оңолгондо төрөлгөн деп оңолкан деп аты коюлган экен. Ошол энем айтып берүүсү боюнча ошол баягы кошуна колоң менен кичинекей бир чөйчөк талканды дагы бөлүшүп жеген учурлар. Андан кийин тамак аш жей турганга бир азык таба албай калганда ошол каакымдын тамырларын чайнап ошонун даамын соруп баягы чөп чар менен жашаган доорлор. Мына ошондой кыйынчылык, катаал татаалдыктан басып өткөн биздин ата бабабыз. Ошон үчүн бүгүнкү күндө 90-дон кийин айтып атпайбызбы, 2000-ден кийинки зет мууну болсун, булар баягы кыйынчылык, катаал татаалдыкта ошондой ашуулардан басып өтпөгөн үчүн мурдагалардын кадырын билбейт. Канчалык китептен окубасын, канчалык телевидение, радио аркылуу укпасын, окубасын, алар билбейт. Билиш үчүн жашаш керек, көрүш керек. Ошон үчүн китеп окуу эле эмес, Куран Керимде өзүңөрдөн мурдакы коомдордун, элдердин, журттардын акыбети акыр аягы эмне менен бүткөндүгүн билгиле, аңдагыла, акыл калчагыла. Ошон үчүн сиру фил арт, жер жүзүн кыдыргыла, кезгиле, көргүлө дейт. Ошон үчүн көрүү жана окуу экөө бири бирин коштоп, бири бирин толукташ керек. Бири гана окуу менен бийиктикке секире албайбыз. Биз улуу мындай боло албай калдык, өкүнүчтүүсү. Алар билген нерселерди билбей калдык, алар кылган нерсени кылбай калдык. Ошон үчүн чоң айырмачылык бар. Ойлоп көрүлө, ошол үркүнгө чейинки биздин ата бабаларыбыз келе турган болсо, бүгүнкү күндө тирилип, биздин жашообуз көргөндө төбө чачы тик турмак.
туура жетишкен нерселерибизге таң калмак. Бул микрофон экен. Биз учу биз уччу эмеспиз, силер учак деген менен учуп калыпсыңар. Биз деген ошо ат менен эшек менен тиги атара эшек ара менен жашачу элек силер болсо, о машинелердин баары минип калыпсыңар, поезд менен жүрүп калыпсыңар деп техника технологияга да таң калмак. Бирок ошол учурда биз ошол ата бабабыздан бери бизге чейин уланып келе жаткан улама кептерден алыс калдык. Ошолордун акыл насаат насихаттарынан алыс калдык. Ошолорду бизди биз кылган баалуктарынан нарк насилин каада салтын канчалык деңгээлде ошолорду баягы бүгүнкү күндө биз билип түшүнө алабыз. Бүгүнкү күндө айылга бара турган болсоң керек болсо көчөдөгү балдар чүкө деле ойнобой калды да. Илгери ата бабаларыбыз ордосун ойноп, чүкөсүн ойноп, мындай айтканда өзүнүн улуттук тамак аштарын ичип, ошол менен баягы кыргыз катары жашап, каада салттар менен жашап келген. Биз ошол дүйнөдөн алыстап кеттик чынына келгенде. Бул бүгүнкү күндүн арманы. Арманы деп айтам, а кыяматка жакын биз дагы көп нерсени жоготушубуз мүмкүн. Анысы деле азыркы доор кыяматка өтө жакын мезгилдерде көп нерседен береке качкан, береке кеткен бир доордобуз. Сөздөн береке кетти, жеп аткан тамак ашыңан береке кетти, убакыттын берекеси кетти, туурабы? Берекени издеп жүрөбүз. Береке кетти, кыяматка жакын Жебирейл пеште ошол берекенин баарын көтөрүп кетет деп пайгамбарыбыз да айткан экен да. Мындай карап көрсөк, наалыган эле кишилер, алардын катарына кеде сиз экөөбүз да кошулуп кетип атабыз. Анан келгиле. Баягы армандашуу деген жакшы кел экен, бирок мен көбүрөөк азыр ойду жакшы нерсеге бургум келет. Сизди эмне кубандырат байке? Келгиле, эми жакшысын сүйлөйлү. Эми азыркы коомдогу жакшы бизди сизди кубандырган нерсени. Жаман айтпай жакшы жок деп мен бир аз армандарды айтып алдык, кээде айтып калабыз, айта берсе арман көп, арман маттын башындай, кожом кулуп алган ташындай деп. Бирок исламдын мааниси дагы, максаты да ошондой, мына адамдардын көйгөйлөрүн, армандарын чечүү да. Өзү исламга жеткен адамда чынында көйгөй деле болбош керек. Көйгөй болбош керек, стресс болбош керек, арман болбош керек да. Анан биз баягы пенде экенбиз айтып алып атабыз. Бирок чынында келгенде позитив да. Ислам это позитив. Ислам бул позитив. Ушу кайра кел. Исламды кайсы жагынан карабагын, оңунан кара, солунан кара, төбөсүнөн кара, ылдыйынан кара, ислам кайсы гана пайгамбарыбыздын хадисин алба, кайсы гана Алла Тааланын аятын алба, кайсы гана аалымыбыздын тарикат жолунда болобу, мындай айтканда жашаган биздин аалымдарыбыздын, олуяларыбыздын жашоолорун карабы, мындай төрт тарабы төп инсандарды суктанасың. Канчалык алар жакындан тааныган сайын сүйөсүң, жактырасың, мактайсың. Ал эми пенделерди жакындан тааныган сайын жийиркенесиң. Ошон үчүн атактуу окумушту болсо дагы, акын болсо, жазуучу болсо дагы, кээ бир пенделерди алыстан, дистанциядан тааныш керек. Агай, сизге жаккан пенделер барбы? Жаккан пенделер бар. Аман кезинде айтып эле койбойлубу ошолорду? Мага кызык да аябай. Мисалы, себеби жийиркенесиң деп атпайсың жакындаган сайын, бирок жакшы кишилер бар үчүн сиз биз аман эсен жашап жүрөбүз да. Ооба, жийиркенебиз дегенде мындай да. Жок, мен аны түшүндүм. Ушул жерден инсандарды жөн эле Баланчаев түкүнчө, Түкүнчөев түкүнчө деп берсеңиз да. Ооба, куттуу Куранды жазган ошо Надырбек Алымбеков атабыз менен сөзсүз түрдө сыймыктанабыз, мактанабыз, даңктанабыз. Ошол эле Дөөлөт студиясын Дөөлөт студия кылган, ошол эле Чыңгызханды кыргызга тааныткан, ошол эле бүткүл ошол илим билим дүйнөсүн, жан жаныбарлар дүйнөсүн кыргызга тааныткан, чечендиктин тээ туу чокусунда турган, мындай айтканда биздин Орозбек Мусакеев деген абабыз, атабыз бар. Мына ушул аксакал менен биз сыймыктанабыз. Элибизге, жерибизге өзү милдет, мындай милдет кылбастан өзүнүн акыйкатын айтып, дааватын жүргүзүп, же болбосо ушул тууралыкка, жакшылыкка, ынтымак биримдикке чакырып жүргөн биздин төкмө акындарыбыз болсун, Азамат Болгонбаев болсун, Аалы Туткуч болсун, Жеңишбек Жумакадыр болсун досубуз, андан кийин Элмирбек Иманалиев болсун, андан кийин көп көпчүлүк унутуп калган, убагында филармонияны жетектеп турган, бирок бүгүнкү күндө ооруп жаткан ошол легендарлуу төкмө биздин Замирбек Үсөнбаев деген агабыз, атабыз болсун. Мына ошолор менен замандаш, доордош болгондугубуз үчүн бүгүнкү күндө чыгып аткан элибизге өзүнүн насыйкатын айтып аткан Нуржигит Кадырбеков, Идрис Айтибаев болсун, булардын баардыгы менен мына Нурзат карындашым өзүң ошол бияка келип кеткен, өткөндө видеолорунда көрдүк, ошол Айжан Акылбекова болсун жана ушул аял затынан чыккан дагы биздин Гүлхавас устазабыз бар, Абшүкүр устазыбыз бар, Молло Сабыр деген устазыбыз бар, Молло Надыр деген устазыбыз бар. Ушул устаздарыбыздын баардыгы менен сыймыктанабыз да, ошолор менен доорлош болуп, чогуу отуруп, чогуу даам сызып, анан чогуу алар менен иш жүргүзүп, алар менен кызматташып, алар менен ушул көрүшүп, таанышып жүргөндүгүм үчүн мен сыймыктанам да. Көзү тирүүсүндө адамды айтып калыш керек. Ошон үчүн баягы кыргызда бир кемчилик өткөндөн кийин эле мактап, жактап, жакшы адам болчу деп калат экенбиз. Ошон үчүн көзү тирүүбүздө дагы
мындай чогулуп турсак, сүйлөшүп турсак, баарлашып турсак, анан көздөрүбүздө да бири-бирибизге ошол сизди Аллах үчүн жакшы көрөм деп биздин аалымдарыбыз үйрөткөндөй, баягы бири-бирибизге махабатыбыз болсо, сүйүүбүз болсо, ошо мен Аллах жолунда жараткан Аллах үчүн пайгамбарыбыз үчүн мына сизди мен жакшы көрөмүн, сизди мен сүйөмүн, сиздин кылып аткан иштериңизди мен жактырамын, сиздин ушул иштериңиз мен үчүн өтө маанилүү, жазган могу китебиңизди окудум деп ошол жөнүндө ой бөлүшүп, же болбосо могу телепрограммаңызды көрдүм, уктум деп сиз мындай нар көтөргүч ишти алып барып атасыз бүгүнкү күндө. Анча мынча адамдар сезбесе да мен сезип атам деп ошолорго жазып айтып же жолугуп баарлашып койгонго эмне жетсин. Ооба, сиз башында айтып кеттиңиз Надырбек Алымбеков агайга деп, анан раматылык болуп калды тилекке каршы Бешенбек Бекешев агайдын дагы, Бешенбек Бекешев атабызда нарындагы устазыбыз Асан устаз, Мамбет Асан Ибраев, эми мал алам баарын санай турмазга көп чыгат да. Менен баягы баарын кээ бирөө таанып калышы мүмкүн, мен айткан жок деп. Ооба, бирок тиги Балбай айылынан чыккан тиги Бекболот баатырдай, эми кай бирин айтайын, баарын айтпай эле коеюнчу, мен анча мынчасын айтсам баарыңар таарынасыңар дегендей кеп. Чынында баягы биз адам өзүнүн баркын билдириш үчүн өлүш керекпи деген сыяктуу экенбиз да. Сиздин разыбыз баягы түз эфирде ушул жакшыны жакшы деп айтып коюш дагы кээде колдон келбейт экен, байке кыйынды кыйын деп коюш. Себеби ар бир адам кайсыл деңгээлде болсо дагы албетте Аллахтын ыраазычылыгы үчүн иштейт, бирок адамдардан жакшысыз угуу дагы ар бир эле адамга жагымдуу эле болсо керек. Бүгүнкү күндө адамдардын балким ушул нерсеси мындай азайып дефицит болуп таңкыс болуп бараткан кезибиз, кербезибиз болсо керек да. Бири бирибизден жакшы сөзүбүздү аяп калдык, бир чөгүн чайыбызды аяп калдык, туурабы? Мурдагыдай баарлашуу болбой калды, адамдардын баардыгы ушул интернет деген айдынга кирип кетти, аякта кой ай деген эч ким жок. Жаштарың дагы жашыбы карысыбы баардыгы ошол жакта жүрөт да. Бул реалдуу дүйнөдө реалдуу жашоого эмне жетсин да. Илгерки ата бабабыздын айырмачылыгы ошол болгон. Ошол боз үйүндө, ошол очоктун тегерегинде эмне деген гана насихат сөздөр айтылчу эле туурабы? Эмне деген дастандар, манастар, курманбектер, эрт абылдылар ошол жерде айтылып, Манас Эметей Сейтенге чейин айтылып, билгендер айтып берип, тиги же болсо ошол китептен окуп берип ошол жерде отурушчу эмес беле? Мына ошол очоктун тегерегиндеги, боз үйүнүн ичиндеги дүйнө, ошол философия мына кыргыздык ыргызылган дүйнө да. Биз ошол нерседен алыстап кеттик да. Бүгүнкү күндө мына жарык пайда болду, бүгүнкү күндө телевизор, телевидение, радио пайда болду, ушул нерселердин баардыгы телекоммуникациянын жакшы жагы бар, бирок бизди адамдык кээ бир нерселерибизден ушулар ажыратып жатат да. Бизди адамды адам кылган баалуу сапаттарыбыздын көбүнөн ушулар ажыратып жатат. Ошон үчүн биз ошого алдырбастан өзүбүздүн адамдык касиетибизди сакташ үчүн ыйман деген, ислам деген нерсе бар да. Мына кайрадан өзүбүзгө келтирип, эй сен адам болушуң керек деп аалымдарыбыз, пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын осуяттары, Куран аяттары ушулар бизди мына эскертип өзүбүзгө келтирип турат да. Эгер булар болбогондо биз анда зомби болуп кетмекпиз, биз анда робот болуп кетмекпиз, биз анда адамдык касиети жок болуп кетмекпиз да. Бүгүнкү күндө эркек менен эркекти, аял менен аялды үйлөндүрүп жана муну туура деп мыйзамдаштырып жиберген жерлер бар, элдер бар, туурабы? Ошон үчүн бизди биз кылган, адамды адам кылган баалуулуктардын баардыгы биздин Куран жана сүннөтүбүздө жана биздин ата бабабыздын ошол нускаларында, ошол көөнөргүс дөөлөттөрүндө сакталган, уютулган да. Мына ошону биз таанып билишибиз керек. Бизге программабызга 2-3 инсан келет да, анан мен билгем ушундай сиз бир саат болуп баратат экен да, убактыбыз жакындап баратат, бирок ошентсе дагы аябай кызыктуу маек үчүн сизден Аллах ыраазы болсун. Ыраазычылык билдирем КТР радиосунан, ошо биздин ким Жылдыз Мырзабекова карындашыбыз чакырып турат, ал жерде да ошо ой толгоо передачалар болгондо бизди унутпай чакырат. Анан мен баягы ушул октябрь, ноябрь айларында кичине кырсыктагам, ошондон кийин биринчи КТРге чыктым, анан экинчи ошо насыйкатка чыктым. Анан насыйкатты ошо бир айбы, бир жарым ай мурда ошо ачылышын көрдүк ютубтан, интернеттен. Анан келген адамдардын сөздөрдү уктук, ушул насыйкаттын келечеги кең болуп, телегей тең болсун, атына заты жарашкан ошол кыргызга акыйкатты, акты, такты, накты, хакты, ислам динин, иманды, исламды, куранды жеткирүүчү татыктуу радио болсун. Айтканыңыз келсин. Кээ бир адамдар жолун билсе деле кээде сурап коюшат да, анча-мынча суроолорду. Кыргыздар билет бекен деп сурайт экен, кандай жооп берет экен деп сурайт экен да. Билет бекен деп сынап сурайт, кээ бирөө чын эле билбестен сурайт, кээ бирөө өзү билген нерсени башкалар билип алсын деп сурайт. Кыргыздар, гүлдү баспа, бутуңду тартпа, столбадан өтпө деген ырым жырымдар динге туура келеби дейт? Жок, алар туурага келбейт. Эми мындай да, столбанын астынан өтпө дегенде баягы биз кичинекейибизде ошондой нерселер айтчу да, столбанын астынан өтпө, боюңа кирип калат депчи. Ал эми баягы кыргыздын өзүнө деле тиешелүү нерсе эмес. Ал ошо эми столба кыргызда илгери болгон эмес да мисалы.
кийинчерээк эле ошо бирөө тарабынан ойлонуп табылып андан кийин элге ырым-жырым сыяктуу бир сиңип кеткен нерсе болсо керек. Анан ошондой нерселер баягы жолуңа бир карамыш өтүп калса жолуң болбой калат деген нерселерчи. Ал байкуш мышыкта эле бир жакка баратат дегендей. Ырым-жырымды дагы мындай жанагындай чыпкадан өткөрүп жөнгөн ойлонуп андан кийин ошо исламга туура келе туруп эми өзү сергек акыл эс менен ойлоно турган болсоң анын өзү туура эмес экенин өзүң деле түшүнөсүң. Ооба. Гүлдү баспа десе баспай кой, себеби гүлдө жаман нерселер бар болушу мүмкүн. Гүлдө жаман нерселер бар. Анан гүлдүү жерлерде жанагындай ыплас жерлерде жин шайтандар болот деген мааниде гүлдү баспа деш да мүмкүн да. Ошондуктан интернетти ачсаңыздар азыр абдан көп чубак ажынын дагы сөздөрү бар. Аны жаттап алгандар да бар экен. Өз өчкөн менен сөз өчкөн жок да. Ошон үчүн чубак ажынын нускасы дагы эле уланып атат. Алла разы болсун чубак ажы келди. Алла рахмат. Саламатсыңарбы? Түгөлбай агайдын айткандарына эмнеге башкага бурасыңар? Алда чындыкты айтып жатат. Андан көрө баарыбыз оңололу. Ислам дини ар бир адамдын жүрөгүндө болуш керек. Кыргыз элинин үрп адаттарын унутпайлы да дейт. Биз да ошол жөнүндө айтып атабыз урматтуу көрөрман. Биз Түгөлбай агайды жаман деген да жокпуз. Биз каршыбыз деген да жокпуз. Эч нерсе деген жокпуз. Болгону Түгөлбай агайдын аброюна шек келтирип жаман сөз айтып аткандарды жаман сөз айтпайлы коюңуздар. Ар бир адамдын өзүнүн деңгээлинде кошкон салымы бар. Кыргыз элинин өнүгүшүнө деген гана сөздү айтып атабыз. Ал эми эгер сиз жантан бери сарэсеп салып жүрөгүңүздү ачкан болсоңуз, Улан агай дагы, мен дагы канча жылдан бери, күндөн бери ушул кыргыз элинин үрп адаттарын, салт санаабызды унутпайлы, тарыхка карайлы деген асыл нерселерди айтып атабыз. Ошондуктан сиздин бул айтканыңызга биз жакшы кошула албайбыз. Бир гана кыргыздан чыккан бир канча Түгөлбай бар, бирөөсү Түгөлбай Сыдыкбеков. Ошол тууган болот. Ал киши ошо кыргызды мындай асылдыктар менен сугарып кеткен, кыргызды кыргыз кылган, акайыпка кыргыз болуп башыңан түшүрбөй калпагын кийип жүр деп батасын берип калпак кийгизген алгачкы ошо туңуч президент болгондо. Андан кийин Түгөлбай Байзаков ошо кыргыз жери кыргызды жазган. Андан кийин Түгөлбай Казаков. Түгөлбайлардын баардыгы кыргызга кызмат кылып келишкен да. Баары бир бир нерсени ар бир адам өзүнүн дүйнө таанымына жараша түшүнөт экен, окуп билгенине жараша, үйрөнгөнүнө, көрүнгөсүнө жараша, жан дүйнөсүнө жараша жана ошол учурдагы маанайына жараша дагы түшүнөт экен да. Себеби бир эле алма десе баарыбыздын көз алдыбызга башка алмалар келет э. Ошол сыяктуу дагы да болсо фантазияр ар башка. Кыргыздын салттарына кандай карайсыз дейт? Кыргыздын салттарына өтө жакшы карайм. Кыргыздын биз салт санасын сакташыбыз керек. Тоголок молду атабыздан Алла ыраазы болсун. Мына кыргыздын салт санасы менен жашаган, манасты күпүлдөтүп айткан, ошол манасты ошол кездеги жазуу менен араб жазуусу менен ошол кездеги дастандарды, эпосторду баарын жазып кыргыздын ошол кол жазмалар фондуна тапшырып кеткен да. Мына ошондой тоголок молду атабыздай салт сананы да карманган, намазын да окуган, Сагынбай Орозбаков атабыздай күпүлдөтүп манасын да айткан, намазын да окуган инсан болушубуз керек негизи. Баягы биз өзүбүздүн Куран жана сүннөтүбүздү мындайча айтканда ислам илимдерин, билимдерин, шариятыбызды терең билгендей же болсо терең билүүгө аракет жасап китептерди окугандай өзүбүздү мына Манас эметей сейтегибиз баш болгон турабы. Курманбегибиз болсун, эрт абылдыбыз болсун, баягы кенже эпостор болсун, дастандарыбыз болсун, кыргыздын баягы эл адабияты деп эсептелген ошол адабиятыбызды, ошол ырларыбызды, насааттарыбызды, санаттарыбызды, насыйкаттарыбызды, кошокторубузду ошол жерде айтылган баягы төкмөлөрдөн дагы бизге эмне деген насааттар калган ошолордун баардыгын окуп биз улуттук жана диний баалуулукту шайкештикте алып кетүүгө карманууга аракет жасашыбыз керек. Биздин келечегибиз ошондо бар болот да. Баягы болот болбойт, күнөө күнөө эмес деп аябай талаш тартыштар жаралып анан ошол учурда айта кетейин. Манас атабызды кээ бирөө мындай жөн эле бир адам болгон дейт да. Бул туура эмес. Кээ бирөө болсо аны пайгамбар же кудайлык деңгээлге чыгарып жиберип атат. Бул да туура эмес. Пайгамбар кудайлык деңгээлге чыгарып жиберип, бул аша чабуу болуп эсептелет. Исламда ифрат деп аталат. Буга жол берилбейт. Ошол учурда ага мындай майда нерсе, мааниси нерсе катары кайдыгер мамиле жасоо бул да тафрит дейт. Исламдын деңгээлинде жок да. Биз Манас атабызды өзүнүн балбан болсо балбан катары, хан болсо хан катары, ооба кыргыздын баягы чачылганды жыйнаган, үзүлгөндү улаган, ошол кыргыздын башына ошол ак кийизге көтөрүлүп хан шайланып улуу казат, кичүү казат деп Манас атабыз болгон да. Манасты бирок Манас кылган, ошол Манастан ашса ашып ташса ташкан, ошол кырк чоросу, кырк чилтени болгон
кемеңгер каныкей болгон, бата берип, багыт берип жанында жүргөн балпайган бакай болгон, хан кошой улуясы болгон, аркасында калкагар тоор эли болгон. Мына ошолордун баары төп келгенде анан Манас деген лидер өсүп чыккан да. Ошон үчүн элине жараша падышасы жана падышасына жараша эл деп бекер айтпайбыз. Буга чейин бир комментарий келди эле, мен 3 жолу бир кыл түш көрдүм, ак адам көрсөм эмне болот дейт. 3 жыл кандай? 3 жолу бир кыл түш көрдүм, окшош түш көрдүм. Окшош түш көрдүм анан ак адам көрүнсөм эмне болот дейт. Эми ак адам көрүнсө, ак бул негизи исламда жакшылыктын белгиси. Жаман түш көрсөңүз угарбайт дейт. Баягы жакшы сол жакта карап түшүп коюңуз дагы, жакшы ниет кылып, жаман ойлордон арылып, жакшылыкка жоорушуп, түштөрдө да жакшы жоорган адамдар бар, алардан сурап көрсө болот. Анан түш дайыма жакшылыкка жоорулат. Кыргыз айтат, түшүң оңолмойчу, ишиң оңолбойт депчи. Түндө жатып түш көрдүм, түшүмдө жакшы иш көрдүм деп Манаста көп жерде айтылат. Салам алейкум, Садыкас устазынын номерин берип коюңузчу, сураныч. Аллах ыраазы болсун. Жооптур билгендер болсо берип койгула. Ошону айталы, анан жалпы эфирден дагы бир албайбыз. Конокко келет го, ошондо дагы суроо берип жооп алсаңыз болот. Себеби Садыкас устабыздан да Алла ыраазы болсун, элибизге, жерибизге, ислам динибизге кызмат кылып жүрөт. Ата талып кетти, ата талса куту сүйүнөт дейт. Рахмат. Чынында ар бир эле өзүнүн деңгээлинде жакшы эле, баягы биздеги жамааттар деле баардыгы өзүнүн деңгээлинде динди жеткирүүдө. Сөзсүз да. Биз ар бир жамаатка, ар бир ислам үчүн, ыйман үчүн, ошо элибиздин ынтымак биримдиги, мамлекетибиздин бүтүн болуп, элибиздин аман болуп, келечеги болуш үчүн мээнеттерин төгүп жаткан бүткүл аалымдарга, бүткүл устаздарга, бүткүл жамааттарга, мындай айтканда баягы терс жамаат эмелерди айткан жокмун, мамлекетке зыян берген, иштен ирте турган, чирите турган, АУК көгөш сыяктуу баягы бузукуларды айткан жокмун. Пайдалуу иштер жасап каткандардын баардыгына биз Алла ыраазы болсун деп ар дайым намаздарыбыздан кийин жакшы дубаларыбызды айтып турушубуз керек. Мисалы атын атап дуба кыла турган болсоң, ошол адам менен сенин ортоңдо бир жакындык пайда болот. Ортоңдогу бир тиги мамиле дагы бекемдейт да. Ошон үчүн баягы жамааттардын дагы атын атап, устаздардын дагы атын атап, колдон келсе намаздарыбыздан кийин ар дайым дуба кылышыбыз керек. Анча мынча сыноо болуп жаткан болсо, жараткан Алла Таала сындырып салыш үчүн сынабайт. Бакара сүрөсүндө айтылгандай, эстаузубилля, биз эч бир жанга, эч бир тирүү жанга, адам баласына, пендеге ал көтөрө албай турган жүктү жүктөбөйбүз дейт. Демек ар бирибиздин жүгүбүз өзүбүзгө жараша. Түркиянын жүгү өзүнө жараша, Кыргызстан жүгү өзүнө жараша, Улаандын жүгү өзүнө жараша, Нурзаттын жүгү өзүнө жараша. Бул дүйнөдө биз ар дайым көчөдө барып сыноодон өтөбүз, иштеп аткан, кызматташып аткан коллегалар менен ишканабызда сыноодон өтөбүз, үй бүлөбүздө сыноолор болот, ден соолукта, бардык жактан сыноолор болот. Авария болуп аман каласың, Кудайга шүгүр келтиресиң. Ошо мен анан өзүңө да бир жөнөтүп коймго, ошо КТРде ошо 23 октябрда чыктык элек. Түз эфирде жана адам таануу деген тиги ким Мирхамиттер апарып жүрбөйбү? Азыр ал кызы экөө сурап анан ошол күнү кетип баратып, мен кечинде жума күн болчу да. Анан ошол жерде дагы мен айтыптырмын да. Ошол берилген садака ошол келечекте адам баласынын тагдырында күтүп турса, бир кырсык апаат ошонун алдын алат депчи. Ооба. Анан мен өзүм кырсыкка түшүп болдум да, өзүмдү ошентип жоордум да, балким берилген садакалар менен тирүү калдым. Түрк айткандай вермиш бир садакаң бармыш дейт. Орустар айтат, оказывается рубашка родился дейт туруп. Кыргыз айтат, демек ушуну менен чыгып кетсин, кырсың жаманчылык, ушуну менен жамандын ушу менен чыгып кетсин депчи. Ассаламу алейкум, Манас атабыз намаз окуганбы? Муну эми Молдо Сабырдан барып сурасаңыздар, Манас атабыз намаз окугандыгын, Манас атабыз тарикат жолунда болгондугун, Манас атабыз жөн эле лидер эмес, ал руханий лидер болгондугун, жараткан Алла Таала тарабынан ошондой бир миссия милдет жүктөлгөндүгүн, эң чоң баягы казат, жихад бизче айтканда ошол кылгандыгын Молдо Сабыр устазыбыз, дамылабыз өтө жакшы түшүндүрүп берет. Манас атабыз баягы Куранды көп жерде баягы колун сууга салганда, колдор атын алганда, бутун сууга салганда, буттар атын алганда дейт. Анан ошол ал карасын алкынтып, коңурбай ошо багымдат намазында турган Манас атабызды капталдан качырып келип, канча күндөн бери ууга чылынган найзасы менен сүңгүсү менен сүңгүтүп кеткенден кийин ошондон жарадар болуп, Манас атабыз ошондон шейит болот. Бул жерде ошо Саякбай Каралаев атабыздын вариантында да айтылат, Сагынбай Орозбаков атабыздын вариантында айтылат. Манас атабыз намаз окуган, намаз окпой турган учурунда анан ошентип жарадар болуп, ошондон шейит кеткен. Биз айтып атпайбызбы, тиги көп азыр жаштар интернетке кирди деп, анан демек интернеттен деле сизге окшогон баатырлар алар тосуш керек да.
Hoş geldin. Tura. Sefalar getirdin деп. Долборлор бар, ошол жактан тазалап жүрөбүз. Мен дагы учурдан пайдаланып сизден бир жумалык бир аудио сурайм темалар менен, э, байке. Себеби бизде Нур Академия деген Telegram бар. Ошол баракчага жазылып туруп, аксыз сабактарды көрүңүздөр, урматтуу телегөрүүчүлөр. Чоң рахмат, Нурзат карандашым, канча жылдан бери ошол Нурада Нур Академиясын түптөп түзүп, өзүң жетектеп көптөгөн балдар кыздарды, чыгандарды, грандарды оозунда сөзү бар, акылында көрөнгөсү бар балдар кыздарды эми алып баруучу болсун, журналист болсун, тамада болсун, ушул тармакта өсүп чыккан көптөгөн жакшы балдар кыздар өсүп чыгып атат. Анан бүгүнкү күндө онлайн түрүндө болуп атыптыр, биз да ошого катышып жакшылыкка бирөө кызмат кылып жаткан болсо, биз да кичине кетмен күрөөбүздү алып барып, кичине бизден дагы баягы иш илгерилүү болсун десе, илгерилетмек сенден болсун дейт го, анан биз да кичине илгерилеткенге аракет кылабыз. Ага, жакшы сөз айттыңыз, Аллах ыраазы болсун. Жамандыктан адашалы, жакшыны жакшы деш керек, жакшынын камын жеш керек да. Мына ушул баардык айтылып аткан жакшы сөздөрүңүз кабыл болсун. Бүгүнкү убактыңызды коротуп бизге келип бергениңизге чоң рахмат. Курган убакыт биздики да, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламга жана тиги устукан этап келишкенде анан айша энебиз эттердин баарын таркатып анан бутун санын жакшы көрөт деп алып калган турбайбы? Анан пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам айткан турбайбы, берилгендер баягы берилип кеткендин баары биздики болгон турбайбы депчи. Берилген нерсе чын эле биздики. Мындай айтканда биз бүгүнкү күндө бул жерде убактыбызды короттук, демек ушундан сооп таптык да. Биз бул дүйнө үчүн сооп жыйнаш үчүн куржунубузду мойнубузга асып алып дүйнө кезип жүргөн бир дербиш сыяктуубуз да. Кимдин куржунунда канча сооп бар? Айткан сөзүң менен, жол сураса жол көрсөтүп коюу менен турабы, багыт берүү менен, Нур Академиясынын түзүү менен ар түрдүү жамааттарда ошол элибизди, жерибизди, мына мечиттерди, медреселерди, же болбосо коомузда эл аралап ыйман, исламды, акыйкатты жайып жүргөндөр бар. Ошолордун баарынан Алла Таала ыраазы болсун. Бар бололу, бир бололу, чындык үчүн чыркырап бул дүйнөдө биз пир бололу. Башчыларыбыз дагы, элибиз, журтубуз аман болсун. Чоң рахматыбызды айтабыз. Сиздин куржунуңузга дагы бүгүн сооптор толду деп ишенебиз. Буга чейин дагы кимдер дагы ошолордой сооп табат, а? Чакырганнын баары келе бергенде аябай жакшы болот экен. Өзүң басып барбы? Азаматсыз агай. Келебиз. Ар бир сүйлөп беребиз буюрса. Кудайым сизге көп берекеттерди берсин, өмүрүңүз узун болсун агай. Урматтуу телегөрүүчүлөр, Марва ТВ аркылуу бизди көрүп жаткан асыл адамдар жана ошондой эле Насихат радиосундагы угармандарыбыз, баарыңыздардын ушул көңүлүңүздөрдү буруп биз менен бирге болгонуңуздарга, смс суроолорду жазганыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Кайсыл бир суроолорго жооп алууга жетишпей да калдык. Эми мындан ары ушул программабыз уланмакчы. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Коногубузга дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Сиздер менен Нурзат токтосунова болду. Эмки жумада баарлашканга чейин аман болуңуздар.